Арбаңыздар, урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арчамеге жана мен Кундуз Жолдубаева. Бүгүн маегибиз ККМге каршы митингдер, элдин үнү бийликке жеттиби деген теманы алкагында болмокчу. Эфирибиздин коногу коомдук ишмер, мурунку айыл чарба министри Тилек Токтогазиев. Тилек мырза, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Саламатсыздарбы? Мына өлкөнүн бардык аймактарында салык саясатына нааразы болгон жарандар митингдерге чыгып, массалык митингдер болуп өттү. Ири соода түйүндөрүндө, базарларда иштеген соодагерлер көзөмөл кассалык машинаны киргизүүгө каршы экендиктерин айтып чыгышты да. Анан ишкерлер салык төлөөдөн качып жатышат деген да пикирлер жок эмес коомчулукта. Анан карапайым калкка жалпак тилде түшүндүрүп кетсеңиз, ККМ-ди киргизүү эмнеси менен жакшы же жаман? Көпчүлүк мисалы үчүн түшүнүгү жок да бул боюнчачы, маселе боюнча. Негизи мен деле өзүм 2009 жылдан баштап ишкерликте жүрөм. Анан бир учурда ошо патент деген система киргенден баштап майда өзгөчө ишкерлер үчүн аябай ыңгайлуу шарттар түзүлгөн деле да. Анткени мен көп өзгөчө майда ишкерлер кандайдыр бир бухгалтериясы менен иштегиси келбейт, бухгалтериясы жок болуп эле мамлекет чектеп, мына силер баарыңар майдасыңар, жок дегенде мына 1000 сом болобу, 5000 сом болобу, 10000 сом болобу, ушуну төлөгүлө ай сайын. Болду, кандай акча кандай кыласыңар, плюс минус биз силерди билебиз, монча оборот кыласыңар, ошол үчүн моун төлөсөңөр силерден жетиштүү деп туруп, мындай аябай жеңил бир ыңгайлуу, дүйнөдө мүмкүн керек болсо дүйнөдө болбогон бир, бирок аябай жакшы ыңгайлуу бир шарттарды түзүп берип койгон эле да. Анан эми жакшы нерсеге бат эл көнөт да, жакшы нерсени бат кабыл дегенде, анан албетте азыр болсо элди түшүнсө болот эмне үчүн ошого каршы чыгып аткандыгы. Негизи бир четинен алса мүмкүн бул деле өзү деле туура нерсе болуп атат. Жалпы процесс мындай патенттен башка бир системага өтүү деген менин оюмча мындай мамлекетчил адам катары ойлонсок бул туура эле нерсе, бирок ошол эле учурда мен эки ача пикирди угуп атам да. Бир четинен кээ бирлер өкмөт тарабынан анан өзгөчө бир өкмөт тарапты жактап аткан бир блогерлер аркылуу болобу же ар кандай бир эксперттер аркылуу болобу, алар бир идеяны киргизип атышат да. Мына бул байлар салыкты төлөгүсү келбей атат дегендей мындай пикирди жаратып атат. Анан как бы жалпы карапайым элдин ушул соодада жүргөн кишилерге каршы мындай популисттик бир идеяны киргизип атат да. Анан коомду бөлүштүрүп атат. Мына булар байлар, байларды акча төлөсүн, буларды жок кылыш керек, буларды төлөттүрүш керек, кыйнаш керек дегендей бир идея жаралат. Анан аны дагы бүгүн дагы мисалы үчүн Камчыбек Ташиев сүйлөгөн сөзүнөн дагы андан беш бетер мындай катуу эле бул жана 20-кылымдын башында совет бийлик жаңы орногондо раскулачивание деген болгондой эле бир идеялар айтылып атат да. Мындай тарых кайталанат дегенге эми мен азыр чын эле аябай ишенип атам. Азыр болсо ошо коммунисттер келген бир жана земли крестьянам фабрики рабочим дегендей бир идеяны базарларды дагы, эми бул базар экономика, биякта жалпы кимдин ким эмнеге ээлик кылып атса эми ал бул базар аныктайт. Баасын дагы, контейнерлер канчадан берилип атат, бул анда ошондой эле болуп атса биз мисалы үчүн анда Камчыбек Ташиевдин сөзү менен бензинди арзандатып койсун, квартираларды арзандатып койсун же нандын баасын арзандатып койсун, эми ал сөз менен мындай жасатылбаган нерсе да булчу. Бул базар. Базарда эгерде бир нерсеге суроо талап көп болсо, демек баасы кымбат болот. Эгерде аз болсо, анда биз канча базарларды азыр каалаган жакка базарды ачып койгула, башкалар деле макул ачсын, аны бекер берсе дагы эч ким отурбайт аякка, анткени аякта соода жүрбөйт. Ошондой эле биякта биз көрүп атабыз, мына биринчи пикир ушундай болуп атат: байлар жаман, буларды тиги мындай алардын байлыгын мындай жок кылыш керек же азайтыш керек, булар көбөйүп кетти деген бир идеяны көрүп атабыз. Экинчи тарап болсо, мен өзгөчө мындай базарда карапайым мындай эл иштеп жүргөндөрдү аябай көп көрөм. Булар
бұлардың да жаңағы самозанятость деп қояды да жұмыс орындары жоқ болғандықтан алар айла жоқтығынан базарға шығып ертеден кешке суыққа қарабай алар бір товарды алады. Мысалы үшін патент деп сұрау талап болып жатқандар бұл киім кешектер сатқан дордойда да бар, ала мизин базарда мысалы үшін жер жемістерді мөмө жемістер сатқандар бар, етті сатқандар бар, енді түрлі адамдар ошол эле мүмкүн там Кудай бергенде запчасттар саткан, эми бул ассортимент аябай көп, түрлүү нерселер сатышат. Эми баарын мен мындай чириген бай деп айта албайм. Дээрлик мүмкүн 90%тан ашыгы бул карапайым эле эл. Булар жөн эле мындай эптеп товарды алат, сатат, кичине кошот, ошол акчаны мындай эми дүң даже болбосо деле мындай розницага сатышат, бирок ошол бир айда ашып кетсе эми алар 30 миң 50 миң сом табат деп коюлу таза кирешеси. Анан ошондой адамдарды алып туруп силер ККМ-ді киргизгиле, ЭТТН деген жана документтерди сөзсүз түрдө болуш керек. Аларды алып туруп мындай силер ушундай стандарттарга жооп бергендей кылып иштегиле деп койгону бул менин оюмча өкмөт тарабынан жакшы терең изилдебей алдын ала мындай көп ката жасалган иштер болуп калат да. Жалпы идея туура, бирок кантип ишке ашырып аткан жагынан мен биякта аябай көп суроолор пайда болуп калат да. Мындай сунуш бермек элем. Мисалы үчүн ошол эле Казакстанда ала эле аякта жана мамлекет атайын бир мыйзамдарды киргизгенден кийин бул санариптештирүү боюнча ошол эле каржы тармактык санариптештирүү банковский сектор мындай жалпы санариптештирген үчүн жакшы шарт түзүлүп койгон. Ошол үчүн мисалы үчүн Freedom Finance, Каспи банк деген азыр аякта Казакстанда көп учурда мындай наличка менен эч ким мындай пайдаланбай калган да, анткени баары эле Каспи Каспи деп эле жана башка мындай электрондук тиги кошелектор менен пайдаланып калышкан да. Бизде деле мисалы үчүн азыр мына канча электрондук кошелектор бар, ошол эле М-банк, О-деньги, башка нерселер бар. Эгер де мен эми өкмөт тарабынан мындай деле кылып коймокмун да, ошол баарын ушундай электрондук форматтагы кошелектор менен акчаны кабыл ала бергиле. Мисалы үчүн азыр деле автобуска ошондой кылып атышпайбы, там тулпар деп же ар кандай электрондук же акча менен да накталайы. Бирок ошол эле учурда бир чоң идеяны киргизип койш керек да элгеч, ушул соодагерлерге. Силер ушул электрондук форматка өтсөңөр, бүт сооданын баарын электрондук форматта кылсаңар, там бүгүн баяда айтылбады эле, там 15 миллион сомго чейин сооданар жүрүп атса биз башыбыз оорубайт. Бирок ККМ жок, эчтеке жок эле жанакындай электрондук кошелектор менен соода кыла бергиле. Анан отчетторду силер бербейсиңер, отчетторду и так эле биз силер бизге уруксат берсеңер, биз ошол обороттордон эле биз жөн эле көрүп турабыз дегендей кылып койсо болот эле да. Бирок мындай көмүскө экономикадан ошентип биз аларды, ушу соодагерлерди мындай ак экономикага чыгарып алмак элек да. Ошо менен андан нары биз мындай кылыш керек эле. Силерге бул эмнеге кереги бар? Эмне үчүн силер накталай акчаны албай электрондук форматта алганларга туура келет дегенде мотивация берип коюш керек. Ал мотивация эмне? Ал мотивация льготтук кредиттер аласыңар, ипотеканы аласыңар. Силер азыр накталай иштегенде биз силерди билбейбиз. Силерде канча оборотуңар бар, банкка барсаңар силер эч кандай кредиттерди ала албайсыңар, анткени банк силерде акчаңар жок экен деп билет. Оборот, источник доходов жок экен деп билет дегендей болуп. Эгерде баарын көрсөтсөңөр, биз силер там условно мүмкүн там 1 миллион сомго чейин акчаны кредитти эч кандай залог жок. Силердин эле мисалы үчүн условно там 5 миллион же 10 миллион сомго оборот кылсаңар, силерге 1 миллион сом без залоговый кредитке доступ ачылат деп койсо эле, өзүңөр көрөсүңөр мындай бир жакшы бир мотивация бергенде эл өзү менен эле ошо соодагерлер дагы ар бир өзүнүн операцияларын электрондук форматка өткөргөнгө аракет кылышат. Бирок ушул жол мындай аларды кыйнабай, ККМ ар кандай болбогон бир жаңы бир нерселерди сатып алдырбай, ЭТТН тияк тияк дегендерди киргиздирбей эле ошондой кылып койсо, силер эч кандай бизге отчет бербейсиңер. Ушул силердин эле электрондук кошелектордо болгон маалыматты бизге уруксат бергиле, анализ кылганга деп койсо эле, анан ушул бүт
Administratifdik funksiyonu hazır miң деген мүмкін салық қызматтағы қызматкерлерді қараттырбай эле ушул бүт барын компьютерден эле 2-3 программист бүт мамлекеттеги базарларды тейлеп койгонго мүмкүнчүлүк болот эле. Бюджет деген дагы миллиондогон, жүздөгөн миллион сомдордун мүмкүн ошол менен үнөмдөмөк эле. Азыр болсо эми дифференциация болбой эле баарын кыйнап эле өзгөчө жанакы мен айткандай 90%дан ашык бул карапайым эле эл самозанятость. Булар мындай обороттор чоң болсо дагы бирок кирешеси пайдасы аз эле. Ошол эле жер жемиштерди, мөмө жемиштерди саткан адамдар алар да элестеткиле товарды алат. Товарлар сатылат, сатылганда сатылбагандар бар. Сатылбагандар чирип кетет. Салык кызмат болсо азыр ошолордун баарынан салык алгысы келип атат. Анын баарын чийлегендерди алып эмне кылат? Анан кээбирлер барып карызга товарды алат, накталай акча бербейт, акчасы жок кассасында. Бирок карызга берет. Анан салык кызматы кызматкери келет, айтат: эй, сен тиги ККМден басып койгон турбайсың, акчаң гана дейт. Анын акчасы жок болот, анткени реально акчасын берген жок. Товарды берип салды, бирок акчасын алган жок. Анда ал туруп штрафтарды ийлет. Анан бул деле коррупция, бул деле коррупцияга түрткү болот да. Ошол үчүн мен Садыр Жапаров деле айтпадым, мына азыр патентте бул коррупция, силер аларга да колуна өзүнчө бересиңер дегендей болчу. Жок, азыр эгерде ККМ менен ушундай оор бир система, канча система административдик администрациясы оорураак болсо ошончо көбүрөөк коррупция болот. Азыр патент жеңил нерсе, бирок өткөргөндөн кийин эгерде аны жеңилдетип бербесе, оор бир түшүнбөгөн бир нерсе болсо, анда бул даана коррупцияга түртөт. Анткени алар ойлойт: ой, окуй, мен азыр бир бухгалтерге өзүнчө акча төлөп бербесем, мен башым айланат экен, мен муну түшүнбөйт экенмин. Анан ушундай учурда мен силерге 100% кепилдик менен айтам, ушундай учурда салык кызматкери келет, айтат: эй, бухгалтерге 20,000 сом төлөгөндүн ордуна айлыкты мага эле 5,000 берип койчу дейт, мен сенин бүт ишиңди бүтүрүп берип коем дейт. Анан ошол менен эле коррупциянын деңгээли мындай болбогондой болуп өсөт да. Эмне үчүн? Анткени системасы оор. Ушуну администрация кыла турган системасы өтө оор болуп атат. Эгерде санарип тештирсе, жанакындай мен айткандай электрондук кошелекторго өткөзүп, жеңил бир банктар менен тыгыз иштешип, банктарга жанакындай льготалык кредит, ипотекаларды бердирсе мүмкүнчүлүктөрдү, анда алар мындай жыргап эле өтмөк эле да. Жыргап эле эч кандай патент жок эле, биз патент кереги жок окуй деп айтмак эле да. Мына тилек мырза, толкундууларды ушу токтотуу аракетин көргөн бийлик жанагы ошо сиз айтып аткан жана патент менен алып иштөө системасын 2024-жылдын 1-июлуна чейин узартты. Бул тууралуу мына президент Садыр Жапаров өзү билдирди. Ал кечээ Дордой базарындагы соодагерлер менен жеринен барып жолугуп келди. Азыр ошо кыска тасманы көрсөк, андан талкууну уланталы. Толук маалыматты бергиле деп жумушчу топ түзүп жибергенмин. Кечеден бери салыкчыларды да уктум, жумушчу топту да уктум, өзүм кишилер аркылуу дагы бардыгын изүч айтып туруп, анан силердин алдыңарга келип отурам. Мен бардыгын билемин. Эмнеге кызычу кылып атасыңар, артында ким турат, кандай кызыкчылыктары бар, патентчилердин кандай кызыкчылыктары бар. Токтоп тургула, мен аягымды айтам аны. Аягымды айтам, ызылдабай токтоп тургула. Силерден жакшы билем мен эмне экенин. Эми урушпай, талашпай мен силердин алдыңарга келип отурамын. Чыгып силер биринчи силер дугамын. Чыкчу, бул жерге чыгып туруп сүйлөчүңөр сүйлөгүлө. Тоңду пауш айтетпей, кыйкырбай, өкүрбөй, татынакай бири-бирибиз менен баарлашып туруп, анан эң аягында мен чечимди айтамын силерге. Түшүнүктүүбү? Түшүнүктүүбү? Сиздерди да угайын мен. Көнүп калгансыңар да ушу кыргыз эли ушундай бузулуп кеткенбиз 30 жылдан бери. Мындай татынакай сүйлөшүү деген болбойт да. Сразу эле кыйкырып, өкүрүптөн баштайсыңар иштин башы. Мен силердин алдыңарга татынакай келип отурам. Жөн мындай жөнөкөй тил менен акырын сүйлөшөлү, чечели маселени деп келип отурам. Мына президенттин бул сөзүн ошол жолугушууга катышкандар четке какты. Азыр дагы бир кыска тасманы көрсөк, андан суроого өтөйүн. Ажылдаганга мажбур кылды ушул жашоо биздичи. Эл деген бардыгын патентти төлөп келип атабыз, бардык салыктарды төлөп келип атабыз. Мен ушул өкүнүп кетем да, эмне үчүн элди эле кыйнай бересиңер?
Hatta bu elge bir som akça verip koysunlar ökmöktönçü. Biz razı oldu deyip. Anan meyli türüp yetkili. Buna bıltır aytılgan uşul sözçü. Uşul işkerlerge 5% 1 milyondan akça bergile depçü. Alkana. Eş kim algan jok. Bir de arkalsa eş kim durgan jok. El özü üçün misal üçün. Demiristin arkasına bire durup türtülü odağı. Bizin arkalsan eş kim türtülü gön jok. Eldin ujı kekirteginden emes büt jarman jeti büttü. Тилек мырза, чынында эле бул толкундоолордун артында бир кызыктар, күчтөр турушу мүмкүнбү? Анан жана Садыр Жапаров айтып жаткан үчүнчү күчтөр деп атпайбы? Алардын кимдер болушу мүмкүн? Же бул жөн эле баягы бийликтин шылтоосу болуп жатабы? Анткени ар бир келген бийдегилер ушинтип эле үчүнчү күчтөр дей берет да. Эми мен чын айтсам, жана бүгүн деле ким Ташиев фамилиялары менен атап чыкпадыбы? Ким-кимдер? Кандай соодагерлер бар, кандай аларда байлыктар бар дегенде туруп айтты. Эми ошол айткандардын эң негизги мындай чоң базарлардын ээлери саясаттан бир аябай качышат да өздөрүчү. Мен эми алар менен сүйлөшүп, кээ бирчиларды таанышып, мындай эметип калса, эми баары менен эмес, кээ бирлери мисалы үчүн билем, эң негизги мисалы үчүн ошол эле Салымбеков болсо мындай саясатка Бишкектин гор кеңешинин деңгээлинде мүмкүн аралашат. Ошол эле жана эмгек партиясы менен ито ал өзү деле эмес, анын туугандары, башкалары дегендейчи, өзү болсо саясаттан аябай алыс болуп турат да. Мен айтат, мен ишкермин, саясатка эч кандайчан аралашпайм деп. Ошол эле Алканов мисалы үчүн ал дагы мындай азыр өзүнүн да ютуб блогу бар, ар кандай нерселери бар. Ал дагы саясат дегенден мындай коркуп жүрөт да. Анан бир четинен аларга айта турган сөз бул жана Аристотелдин сөзү барго, если ты не занимаешься политикой, то политика займется тобой деген мындай азыр көрүп атабыз, ушулга келип атат. Экинчиден болсо Садыр Жапаров менен Ташиевке болсо мындай ушул эми реалдуулукту алганда, реалдуу биздин саясий күчтөрдү караганда, мисалы үчүн азыркы учурдагы саясий кырдаалды караганда, бизде эми оппозиция тарабынан мындай стерилдүү бир эме кандай десем акыбал пайда болуп калган да. Анткени эми эң реалдуу эле бир оппозиция бул мындай Мадумаров, Адыхан болчу эле, аны деле түрмөгө отуруп коюшту. Калгандарды деле мындай биз көрүп атабыз, мына ошол эле Кемпирабад боюнча канча адамдар түрмөдө отурат. Эми оппозиция болом дегендердин потенциалы бар болгондор алар түрмөдө эле. Ишкерлерге эмнеге тийишет мен билбейм. Анан көп учурларда мындай мен элдин реалдуу жана мен 90% элдин айтып атам, мындай соода кылгандары булар карапайым эле эл. Алардын мындай аларды Салымбеков болобу, башка тиги башка жана базарлардын ээлери аласа дагы түртүп бирдемесе кылгыла десе дагы алар кылбайт. Анткени алар өздөрүнө өзү ээ. Аларга бул жана эски бир советтик система эмес, плановый. Бирөө айтты, Салымбеков айтты, мен жасашым керек деп алар укпайт, аны тоготпойт. Алар ар бири өзүнүн соодасы менен эле жүрөт. Анан аларды бирөө пайдаланат дегенге мен таптакыр ишенбейм. Анан азыркы айтып аткан сөздөрү үчүнчү күчтөр деген бул менин оюмча мындай өзүнүн көлөкөсүнөн коркуп аткандай болуп сезилип атат да. Булар мындай элди дагы жанакынтип бузукуу болуп кеттиңер, бузулгансыңар дегенде дагы бир нерсени айткым келет. Садыр Жапаров дагы, Канчебек Ташиев дагы ушундай элдин колдоосу менен, ушул эле бузуку элдин колдоосу менен алардын айтымында бийликке келишкен. Анан өзүнүн жана кудугуна түкүргөндөй болуп атат да азырча. Эл бузулган эмес бизде, эл эң жакшы элибиз биздин. Биздикинде элдей көп жерде мен билбейм. Ал биздин оор учурдагы ар бир революциядан кийин эл өзү өзүн менен аң сези менен, бийик аң сези менен кантип кайра мамлекеттүүлүктү сактаганга кандай салымдар кошот. Сырттан бир душмандар келип биздин жерибизди басабыз десе дагы эл мобилизация болуп өзү өзүн колдогондой кандай учурларды көрүп атабыз. Эгерде жана ковидтин учурунда эл өзү өзү мобилизация болуп өкмөт жасабаган иштерди эл жасап атат. Ишкерлер акчасын берип атат,
мындай жарандык активисттер болсо бүт демилгелердин өзүнө алып жоопкерчиликтерди алып кандай да бир нерселерди жазып атат. Анан мындай биздин сонун болгон элибизди мынтип мындай аябай төмөн бир деңгээлге түшүрүп жамандаганы деген бул менин оюмча аябай калыссыз да, бас мырлап сен бул жана тирандар болот го, өзүнүн үй бүлөсүн үй бүлөлүк деңгээлде алганда, мисалы үчүн кээ бир мындай эркектер болот, өзүнүн балдарын өзүнүн аялдарын басмырлап, силер эч ким эмессиңер тигиндей мындай дегендей эле, эми президент деле условно мындай символикалык жагынан алсак бул үй бүлөнүн мындай атасы дегендей да, мындай күйөөсү болобу атасы болобу, анан өзүнүн ошентип адамдарын басмырлаганы президент, силер президент булчу. Жөнөкөй эшиктеги адам эмес. Эшиктеги адам антип айтса мен түшүнмөкмүн. Бирок президент деген өзүнүн элине дем күч бериш керек. Президент деген өзүнүн мындай алдыга түрткөндөй, алдыга сүйрөп, жакшы сөздөрдү айтып, силер кыйынсыңар, силер чемпионсуңар, силерден мындай биз дүйнөнү багындырабыз деп тескерисинче алдыга түрткөндөй бир сөздөрдү айтыш керек да. Анан бас мырлаганда сен эгерде өзүңөрдүн балдарыңарга силер мындай ата эне катары айтайынчы, мындай өзүңөрдүн балдарыңарды сенден эч нерсе чыкпайт, сен келе соосун мээң иштебейт деп айта берсе баласы албетте андай самооценкасы кичинекей болуп туруп бир чоң мен нерсеге жарактуу эмесмин деп өзүн басмырлап мындай кризиске кирип кетет, депрессияга кирип кетет. Анан тем более бул калыссыз сөз. Элибиз ошондой болсо мен макул деме келем да, бирок биздин элдей башка жерде эл жок. Ошо мына президенттин эл менен кечеки жеринен барып жолугушуусу дагы бир ача пикирлерди жаратып жатат да коомчулукта. Соц тармактарда айрым жарандар бул президенттин иш эмес деп атышса, кээ бирлери Садыр Жапаровду колдоп бул эми жөнөкөйлүк деп сыпатташууда да. Азыр дагы бир кыска тасманы көрсөк, андан суроону берейин. Мен өкмөт менен силердин ортоңордо элчимин. Өкмөткө да тартпайм, силерге да тартпайм. Мен мамлекетте тартип келтирип, иретке салышым керек. Бул турууда барын. Мен аягына чейин уккулачы, мен мишайдетпей уксаңар, мен айтып сөзүм айтып бүтөйүн, андан кийин анан дагы суроолор болсо мен мүмкүнчүлүк берем. Бардыгын мен изучать эттим 2 күндөн бери. Бардыгын изучать эттим. Эми мен июлга чейин мен айттым, кандай иштеп атса токтотуп тургула. Ушул бойдон иштеп турсун дедим. Анткени салыкчыларыбыз өзүлөрү даяр эмес экен бул. Мен кечөө билдим муну. Салыкчылар өзүлөрү даяр эмес. Мына президент эл менен өкмөттүн ортосунда жөн гана элчимин деп жатпайбы? Бирок эми баягы конституцияга, азыр бизде иштеп жаткан конституцияга ылайык аткаруу бийлигинин да башында президент өзү турат. Бийлик баягы толук кандуу азыр Садыр Жапаровдун колунда. Демек өлкөдө кабыл алынып жаткан чечимдердин бардыгына өзү жооптуу эмеспи? Негизи албетте өзү айткандай эле жаңы конституция боюнча биз мындай жөнөтөн эле мындай конституция деп бир ат коюлган эмес да, анткени бул эбегейсиз бир бийликти өзүнө ала тургандай болгон. Өзү деле көп учурларда жана бийликтин бутактарын айтып атканда сот бийлиги жөнүндө унутуп койгон. Мисалы үчүн эми бул реалдуулук, бул деле бул жөндөн жөн эле унутуп койгон жок, анткени сотту бул бийлик катары, өзүнчө бийлик катары кабыл албайт. Өзү дагы сот, өзү дагы өкмөттүн башчысы, өзү дагы мыйзамдарды жаза турган эме болсо, парламент болсо жөн эле нотариуска айланып калган да азыркы учурда. Биз эми көрүп атабыз, элге каршы болгон, элдин пикирине каршы келип аткан кандайдыр бир демилгелерди ошол эле желек боюнча урганым жок дегендей эле кылып эле сүрдүрүп эле алып келип атышат да. Хотя бүт мындай билбейм 99% элибиз ага каршы экенин билинип турат. Ошол эле спортсмендерибиз айтат, ошол эле блогерлер айтат, жылдыздар айтып атат, саясий ишмерлер айтып атат, ар кимди бүт баары айтып атышат. Биз каршыбыз, жөн эле болгулачы, башка маселелер чечкилечи десе дагы болбой эле муну мындай мен каалайм, ошону каалаганы жасайм дегендей болуп калып атат. Ооба, өзү айткандай эле өзү президент болгондон баштап Кыргызстанда боло турган нерсенин баарына жоопкерчиликтүү. Өзү жалгыз гана.
Бирок ошол эле учурда мен жакшы жагын айтып кетсем болот. Бул чын эле башка мурдагы президенттерге салыштырмалуу Садыр Жапаровдун аябай жакшы артыкчылыгы бар. Бул эл менен ушундай критикалык ситуацияларда барып парды чыгарып эл менен тилди тапкан жагынан бул эң кыйын, эң жакшы бир бааны берсек болот. Бул жагынан азамат деп айтсак болот, анткени өзүнүн жана мындай бир оор терминдери менен эмес, жөнөкөй ошол ар бир каяка барбаса ошол элдин деңгээлинде жеңил бир сөздөр менен оор бир нерселер болсо дагы ошолорду түшүндүрүп бергенге аракет кылат. Ал жагынан ал азамат жанакынтип базарда соодагерлер чакырып алып, мына силер патент канча алып атасыңар, канча төлөп атасыңар, эми силерге моундай кылып атабыз, тигиндей кылып атабыз деп жөнөкөй тил менен сөз түшүндүрүп берген жагынан менин оюмча муну жакшы сапатын жакшы деп айтыш керек. Ооба, эми бирок албетте мындай юридикалык жагын алсак, бул баары жоопкерчилик анда, мунун баары анын мындай каалоосу менен, анын буйругу менен жазалып атат көп нерселерчи. Анан бирок бул аябай ыңгайлуу позиция. Мына булар башкалар чочунда, мен силер эгерде булар кошактар жазып атса, мен аларге даярмын. Мен силер менен деп айткан жагы бул бир четинен менин оюмча аябай жакшы модель. Ал үчүн жакшы, анткени ошол аркылуу рейтингдери дагы эле мындай өтө жогорку деңгээлде болуп сакталат. Бул ага чейин мындай баа бериш керек. Чет өлкөдө да жүргөндө, түрмөдө да жүргөндө, мындай өзү дагы отуруп алып, жана айтпады беле, whatsapp группалар түзүп, фейсбуктагы кишилер менен жазышып, өзүнүн мындай до конца шникте ошондой эле түптү болгон. Анан болсо азыр мамлекеттик админ ресурстар менен гана ошонун баарын эле улантып атат. Эми мисалы үчүн биз фейк аккаунттардын аркылуу дагы, жана Дайырбек Орунбеков жасаган моделдердин аркылуу дагы, алардан тышкары дагы бүт мамлекеттик кызматкерлерди, ошол эле энергетиктерди, ошол эле аскерлерди, башкаларды дагы колдондуруп, аларды жана соц сеттер аркылуу бир коомдук бир пикирди жаратып, элдин баары ушинтип ойлоп аткан турбайбы деп туруп, анткени аларга үстүнөн шефтер айтат, ошентип жазгыла, лайктарды койгула, бөлүштүргүлө дегенден коомдук пикирди аябай жаратып, чын эле кээ бир учурларда эл ага каршы болсо дагы, бирок коомдук пикирде буруп кеткенге мындай жетишип атышат. Бул жагынан бул анын таланты деп ойлойм. Мындай политтехнолог катары анын ал өзү как политтехнолог катары жакшы түшүнөт экен белгиси бул. Бул жагынан аны только биз мактап алабыз. А так бирок ошол эле учурда эгерде реалдуулукту жакшы карабай, өзүн каалаган нерсесин кылып, реалдуу бир фидбектерди алып турбаса, бул өтө жаман бир көрүнүштөргө алып келиши мүмкүн. Ооба, азыр деле мисалы үчүн жарым жылга жылдырды. Мен түшүнгөнүм боюнча жарым жылдын ичинде булар баарындай жана азыркы мүмкүн ишкерлер менен болобу, ушул соода борборлордун, базарлардын ээлери менен дагы аларга кысым көрсөтүп, чачыратып, жок кылып, бирдеме кылып мындай ошого барышы мүмкүн. Анан айла жоктон мүмкүн өздөрү дагы же мамлекеттик базарларды ачып коюшу мүмкүн. Мен булардын мындай мамлекетти өнүктүрө турган подходду мен түшүндүм да. Бул мындай коммунисттик менен базар экономиканын ортосундагы баягы билесиңер, кара кечеде деле алып туруп жана мамлекеттик машинелер жүрсүн деп туруп кылып койду. Бирок ооба, кыска учурда бул кандайдыр бир натыйжаларга алып келет. Бирок узак мөөнөттө алганда бул базар экономикасына мамлекет киришкен бүт мамлекеттерде биз көрүп атабыз, жыйынтыгы жакшы менен чыкпайт. Ошол эле Түндүк Корея менен Түштүк Кореяны салыштыралы. Түштүк Корея кандай деңгээлде, Түндүк Корея кандай деңгээлде? Ошол эле башка да мамлекеттерде биз мындай тарыхты жакшылап изилдеп көрүшүбүз керек да. Мамлекет деген өзү бизнеске аралашпаш керек. Мамлекет жалаң гана мындай шарттарды түзүп берип коюп, эрежелерди аныктап коюп, мыйзамдарды аныктап коюп, ошол баары эрежелер менен, бир эрежелер менен иштешсин, жашашсын, акча табышсын деп эле ошону эле
алыс катары болуп коюш керек да. Болду. А бирок биякта мен азыр байкап атам, бул тенденциясы эмнеге алып барышы мүмкүн? Булар же мамлекеттик бир базарларды ачып коет. Же бул азыркы базардын ээлерине да кысым көрсөтүп, аларга мүмкүн өзүнө жакыныраак кишилерди акционер катары киргизип туруп, анан ошол аркылуу дагы бир таасирин тийип, бир өзүнүн популисттик саясатын дагы улантканга, мына биз байларды жок кылдык, мына эми базарлар арзан болуп калды, тигинден болуп калды деп алып барышы мүмкүн. Бирок бара бара мындай саясат бир эле нерсеге алып келет. Бул инвесторлор, ишкерлер Кыргызстандан качат, кетет. Кеткен менен бул кайра эле өздөрүнүн чөйрөсүндө жүргөн адамдар гана байыбы алып келет, же мамлекеттик органдар түзүлөт, күчтүү болуп калат башында. Анткени эми кымбат нерсени башкарганда сен по-любому акча түшөт башындачы. А бирок аны кайра реинвестиция жасаш керек, аны өнүктүрүш керек, жаңылыктарды кириш керек, инновациялар кириш керек. Мамлекеттик ишканаларды көбүнчө учурларда андайга инвестиция кылышпайт. Анткени алардын эң негизги максаты эптеп эле бюджетке киргизип, же ошону башкарган адамдардын кызыкчылыгына иштеп, туугандарын киргизип, тааныштарын киргизип жумушка. Андай ишканалар көпкө жашабайт. Башында мүмкүн мындай кымбат болот, бирок бара бара баалары да арзандап, чыгарган кирешеси дагы азайып, мүмкүн мен прогноздорум боюнча мындай саясат биринчи 5 жылдыктын ичинде жакшы результаттар алып келиши мүмкүн. Телевидениядан чыгып мактанышат, биз мындай рекордду койдук, тигинтик мынтик деп коет. Бирок узак мөөнөттө алганда 10 жылдан кийин, 15 жылдан кийин бул өтө чоң терең бир кризиске алып келиши мүмкүн. Анткени ыйык бир мыйзамды бузуп атышат. Бул жеке менчиктин кол тийбестиги. Азыр биз бүт тараптан ушуну көрүп атабыз. Ошол эле үмүт, ошол эле аюу, ошол эле азыркы болуп аткан нерселер бул жеке менчиктин кол тийбестик принцибин, бул 1000 жылдар мурундагы иштеген принциптер болчу. Кайсы мамлекет ушул принцип бузулса, ал мамлекетте эртеби кечпи чоң бир кризиске түшөт. Анткени алып популисттик бир кадамдарга барып туруп тартып алган, ал бир эле жылдын ичинде жасап койсо болот. Бирок инвесторлордун, ишкерлердин ишенимин кайра кайтарып алганышканга бул 10 жылдар кетет. 20 жыл, 30 жылдан кийин кана кайра мына эми бул мамлекетке ишенсек болот экен, инвестиция салсак болот экен деп ынандырсак болот да. Бирок тилекке каршы биз аябай көп убакыттарды уттурдук. Эми мунун кесепетин тилекке каршы баарыбыз өзүбүздүн жөн териси менен сезебиз да. Бек мырза, азыр сиздин ушул жолуңузга отурулай, түзүлгөн кырдаал боюнча УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев дагы үн катты бүгүн. Азыр жана кыска комментарийин көрөлүп дагы, андан кийин суроо болсун. Өлкө боюнча ири соода сатык комплекстеринин ээлери, өлкөнүн эң бай адамдары. Булар кимдер? Булар Аскар Салымбеков, Мелис Мырзахматов, Чолпон Султанбекова, Турсунтай Салимов, Курманбек Байтереков, Камчыбек Жолдошбаев, Кубатбек Байболов, Эльвира Сурабалдиева, Чыңгыз Алканов жана башка кишилер. Бул иштен чоң киреше алып алыша тургандыгы баарыбызга белгилүү. Ушул базар ээлери республикабыздагы акыркы 30 жылдан бери ушул базарларды кармап келе жатышат жана ушул базарлардан эбегейсиз чоң байлыктарды топтошту. Мына бүгүнкү күндө ошол байлыктарды топтоп отурушат. Ошол эле мезгилде мамлекетке болгон мамилесин булар өзгөрткөн жок. Мамлекетке болгон, коомго болгон, ошо колдорунда иштеп аткан сатуучуларга болгон мамилесин өзгөртпөстөн, дагын деле ошол байлыкка тойбостон байлыктын артынан түшүп келе жатышат. Ошонун себебинен мына кечээки митингдер да ошонун себебинен болуп атат. Мына Камчыбек Ташиев базар ээлери соода түйүндөрүнүн баягы ижара акысын 2 эсе арзандатышы керек деп атса, бүгүн президент Садыр Жапаров Кабар улуттук маалымат агенттигине берген маегинде, эгерде базарларда абал турукташпаса, анда Кумтөрдөгүдөй баягы сырттан башкарууну киргизебиз деп атат да. Муну кандай түшүнсө болот? Бул базарларды мамлекетке өтөт деген мааниби бул? Же жана сиз айтып ошондой аткан мамлекетти коебуз дегенди ачык эле айтып жатышабы да? Эми жанакындай жеке менчик принцип, кол тийбестиги принциби иштебеген мамлекетте
толтура сюрпризтер болушу мүмкүн да. Бул эми дүйнөдө болбогон нерселер. Азыр чын айтсам, менин оюмча бул 200 ашык мамлекеттин арасынан дүйнөдөгү мүмкүн мындай принцип ошо Түндүк Кореяда иштеши мүмкүн, там Туркменистанда иштеши мүмкүн жана башка кээ бир мындай аябай артта калган өнүкпөгөн бир беспредел боло турган бир мамлекеттерде болушу мүмкүн да. Көбүнчө өнүккөн мамлекеттерде мындай даже намек болсо дагы бул ишкерлик чөйрө өтө мындай жаман бир көңүл бурмак эле да, буга айтмак эле да, андай болбойт, силер эмне кылып атасыңар депчи. Мүмкүн мыйзамдар өзгөрүлсө макул, конституция керек болсо даже өзгөрүлсө макул, башка көп нерселер өзгөрүлсө макул, бирок жанакындай жеке менчикке кол тийбестиги принциби эч качан мындай өзгөрүлбөш керек. Даже ошол эле мындай монархия болгон, ошол эле мисалы үчүн азыркы учурда жана мындай демократия болбогон кээ бир мамлекеттерде деле эгерде алар ушу жеке менчик принцибин кол тийбестиги принцибин бузган болсо, алар дагы диктаторлор дагы түшүнөт, ай кой андай кылып алсак биз экономикабыз аябай кыйналып кетет, биз багалабагылабыз элибизди, салыкты ким төлөйт деп ойлонуп калат эле да. Даже диктатура болгон мамлекеттерде бул принцип бузулбайт. Биз болсо андан дагы беш бетер азыр мындай белгисиз бир жака барып атабыз. Менин оюмча бизге бул жакта мындай аябай жаман сигналдар кетип атат ишкерлик чөйрөгө. Мен байкашымча мына 2022-23 жыл эле ошол эле Америкага 22-ci жылы божомолдоп 50 000 киши көчүп кетсе, бул жылы дагы 23-ci жылы дагы андан эки эсе көп, 100 000 кишиге жакын көчүп кетип атат. Бул кимдер көчүп кетип атат? Булар ошол эле мындай орто жаштагылар, эми каргандар кетпейт, жаштар да кете албайт, орто жаштагылар, экономиканы өнүктүрө турган адамдар, иштей турган адамдар кетип калат. Эмне үчүн? Эгерде ушунча биз мамлекетибиз аябай рекордторду коюп атса, өкмөтүбүз аябай сонун иштеп атса, мындай карасак биздин мамлекеттик бир медиаларды окусак, мамлекет тим эле болбогондой өнүгүп атат да. Анда элибиз эмне үчүн көчүп кетип атат? Эмне үчүн өзгөчө жаштар көчүп кетип атат? Эмне үчүн иштеп аткан ишкерлер көчүп кетип атат? Мен тааныган биздин ишкерлик чөйрөдөгү адамдарды Америкадан канчалап кетип калгандарды көрүп аябай мындай андай бизден кетип калган агым мен эсимде жок. Күчтүү күчтүү адамдар көчүп кетип да. Эмне үчүн? Анткени жанакындай алтындай болгон принцибибиз жана жеке менчик кол тийбестиги принциби одоно бузулуп атат. Эгерде мен ишкер катары Кыргызстанда иштеп 1 жыл иштейинби, 10 жыл иштейинби, 20 жыл иштеп бир кандай бир мүлктү топтоп миңдеген адамдарга жумуш орундар түзүп берип атсам, анан келип алып туруп мага бирөө менин мүлкүмдү ар кандай популисттик бир сөздөр менен тартып атса, элге жаман көрсөтүп мени душман катары көрсөтүп атса, мен бул мамлекетте бизнес кылып эмне кылам? Мен мындай салык төлөп атам, мен салык төлөп атам, бүт баарын и так эле мындай боло турган бүт нерсени берип атам, бирок ошол эле учурда дагы кандайдыр бир жанакынтип караңгы катмардын колдоосу менен жанакынтип бир дагы тыйын салык төлөбөгөн адамдардын пикири менен өзүнүн жалкоолугунан же мындай бир кандайдыр бир иштегиси келбегендиктен анан алып алып туруп алар мындай байларына күнөлүү, учурда Германияда мына еврейлер күнөлүү дегенде бир душманды таап алып туруп элди башкарган бул эң ыңгайлуу форма да. Анткени аякта сенин бүт каталарыңдын баары, сенин бүт ийгиликсиздигиң баарын сен бир адамдарга алып туруп мындай буруп ыргытып салсаң болот. Мына Салымбеков күнөлүү депчи мисалы үчүн. Бирок эгерде акылман биздин бийлигибиз бар болсо, биз керек болсо Салымбековго чоң бир мындай Кыргызстанда боло турган бүт бир ордендерди, грамоталарды ушул адамга бериш керек да. Эмне үчүн? Анткени ойлонуп көрсөңөр, биздин бул тарыхты жакшылап билсек, союз таркаганда бүт тети заводдор көбүнчөсү иштебей калган. Анткени жана мурунку чындырчалардын баары жок болуп
саткан жерлери жок болуп, заводдор аргасыз банкрот болгон эле. Каалагандан эмес, алар анткени эски чынжырчалар иштебей калган. Бир запчасты чыгарат, бирок башка запчастар аркылуу кошулбаса, ал сатылбайт, продукт чыкпайт. Ошондуктан ушундай учурда көп мамлекеттерде, мисалы үчүн Казакстанда нефть бар, ошол үчүн алар ошо менен да чыгып кетти. Кыргызстанда андай байлыктарыбыз жок болгондуктан базар экономикасына өтүп, базарларды мындай түз мааниде базар түзгөнү менен биздин 1590-жылдары жылдары ошол эле дордой менен куткарылып кетти. Ошол дордой менен 10 миң деген, 100 миң деген адамдардын мындай жашоо сапаты кичинеден кичинеден көтөрүлүп, кийин 2000-ci жылдары ошолор миллионерлер болушту. Ошол эле баарыбызга белгилүү Шоро компаниянын мындай тарыхын изилдесек, Шоро компаниясы өздөрү айтып берип чыккан. Дордойго ага чейин шаардын ичинде сатканда эч нерсе сатуу жүрбөй, дордойго алып барып саткандан баштап иши оңолуп, акчаны биринчи капиталды топтоп, кийин заводко акча салып, ошентип өнүгүп кеткен эле. Дордой болбосо Шоро болмок эмес. Дордой болбосо Куликовский болмок эмес. Дордой болбосо биздин бул Бишкек шаарындагы квартиралар салынмак эмес. Анткени дордойдо иштегендер ошолордун баарын сатып алат да. Силер тетиги мамлекет тарабынан аякта эмне жасалды? Биз нерсе хоть бир мындай квадратный метр асфальт төшөлүп бердиби мамлекет тарабынан? Эч нерсе жасалган жок. Анын баарын ошол эле Салымбековдор уюштуруп жасап, састай болгон жерди аяктан алып туруп, эч кимге керек жок жерди алып туруп гүлдөтүп, миң деген 10 миң, 100 миң деген адамдар бай болгонга себепкер болушкан. Эми азыр аны душман катары көрсөткөндүгү менин оюмча өтө калыссыз. Ошондой эле башка базарлар не макул андай кыйын болотсо эмне булар эмне бир бийлик менен аралашып коррупционерлер болуп ошол эле матраймакка окшоп мамлекеттин бир тыйын ураштыбы? Жок. Анда көбүнчөсү мындай жөн эле жалаң гана бизнесте жүрүп туруп ушу менен иштеп ооба кийин келечек кийин болсо мүмкүн жана мен билбейм аларды талыптап кайтып албайм жана Турсунтай Салимов боюнча мисалы үчүн айтып атышты эле го жана Көлбаев менен мамиле мүмкүн эми андайларга мен эметпейин бирок башынан баштап уюштуруп кетип аткандарда көбүнчө биздин базарлардын ээлеринде булар мамлекеттик кызматта иштеген эмес коррупционерлер болгон эмес булар таза өздөрүн бизнес менен коюп башташты эле да тескерисинче мен аларга мындай эгерде өкмөттө иштеген киши катары болсо мен аларга бүт грамоталарды берип мындай биздин коомубузда алардын ордун көтөрүп коюш керек эле да. Алар тарыхта кала турган адамдар. Өзгөчө мен дордойду айтам, анткени 90-жылдары жылдары мындай көп экономисттер менен тарыхчылар менен сүйлөшсөк деле алардын баары мындай жокко чыгарбайт мунучу. Дордоевский экономикага айланган биздики. Дордой болбосо соода жүрмөк эмес. Транзиттен бүт бар Кытайдан келген товарлар дордой аркылуу өтүп туруп Казакстанга, Россияга мындай миллиарддаган товарлар өтүп атып, бизге миллион доллар калып калат да Кыргызстандачы. Бирок Кыргызстанда эч нерсе өндүрүлбөсө дагы ошол менен алып туруп өткөн үчүн бизде аркылуу жана береке өткөн үчүн кандайдыр бир берекенин бир бөлүгү Кыргызстанда калып атты да. Ошол береке менен 10 миң деген 100 миң деген ишкерлер пайда болду. Ошол эле биздин швейный индустрияны ала эле. Дордой болбосо эмне бизде швейный индустрия пайда болмок эле. Дордой болбосо жанакы мен айтып кеткендей мына Куликовский андай эле мындай жеңил өнөр жай пайда болмок эле. Дордой болбосо көп биздин ишкерлер пайда болмок эмес, анткени акча болмок эмес. Акча ушинтип бөлүшүп атып, жалпы Кыргызстанга бөлүшүп дордой аркылуу байып туугандарына Нарынголу, Ошколу, Баткенге бир жакшылыктар баратып, береке дагы жалпы ушинтип бөлүштүрүлгөн эле. Эми аларды душман катары элге көрсөтпөй, менин оюмча тескерисинче алар менен жакшылап сүйлөшүп, алар деле мен көрүп аттым. Алар элди чогултуп, кайра-кайра Байкуш Салымбеков туруп алып туруп, биз президентти куттайбыз, колдошубуз керек деп эле мындай аябай мындай жагымдуу президент үчүн жагымдуу сөздөрдү айтып атты. Мен кандай эметпесин менин оюмча ошол эле ГКНБ деле УКМК деле билет болуш керек, эми алар бүт жерди угуп атат, билишет. Салымбековду бир революция кыла турган бирөөлөрдү колдой турган характери андай эмес, мүнөзү андай эмес. Башкалардыкы деле менин оюмча көбүнчө биз
көп учурларда эми дордойбу чоң да мен ошол үчүн мындай Салымбековго токтоп атам да анткени эми башкалар алар деле мындай орточо базарлар деп айтсак болот да же кичинекей базарлар да мындай экономикабызды действительно мындай эң чоң бул региондо эң чоң базар бул дордой ошол үчүн мен мындай кайра кайра эле Салымбековго токтолуп калатам бирок ошол эле сөздөр башкаларга дагы тиешелүү Рахмат Тилек мырза, бүгүн ошо эфирибиз аягына келип чыкты. Сиздин адаттагыдай эле кызыктуу, маанилүү жана маңыздуу маегиңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Ишиңизге ийгилик. Ал эми көрөрмандар менен угармандардын эсине сала кетсем, бүгүн эфирибиз ККМге каршы митингдер, элдин үнү бийликке жетпейби деген теманын алкагында болду. Эфирибиздин конугу мурдагы айыл чарба министри, коомдук ишмер Тилек Токтогазиев мырза болду. Тилек мырза, саламатта туруңуз. Ал эми көрөрмандардын эсине сала кетсем, Арча медиа күндүн актуалдуу темалары менен кайрадан эфирге чыга бермекчи. Бизден алыстабаңыздар. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Рахмат. Жакшы.